Салам достор, бүгүн биз эң маанилүү жана кызыктуу теманын үстүндө сүйлөшөбүз. Бул билим күнү 1-сентябрь. Эмне үчүн билим күнү 1-сентябрь болуп белгиленет? Каникулдар, переменаларды кайсыл инсан ойлоп тапкан жана биздин билимге болгон чоң салым кошкон инсандар тууралуу дагы кеп кылмакчыбыз. Анда эмесе билимге чогуу саякат кылалы. СССРде 1935-жылга чейин окуу жылынын так датасы болгон эмес. Ар бир мектеп өздөрү каалаган убакта окууну башташчу. Кээ бирлер август айында, кээ бирлер октябрда, ал эми кээ бирлер болсо майда. Ал эми 1935-жылдан кийин так датасы бул 1-сентябрь, билим күнү деп официалдуу түрдө жарыяланган. Ал эми бул указ бир гана СССРдин өлкөлөрүнө гана тиешелүү. Башка өлкөлөрдө, мисалы үчүн Америкада болсо, 1-сентябрь эмес, аларда август айында мектеп башталат. Эмне үчүн 1-сентябрь деп суроо берсек, жооп абдан жөнөкөй. Себеби 1-январь бул жаңы жыл, эшик кар, абдан суук болот. 1-мартта болсо аба ырайы туруксуз. Ал эми 1-сентябрь бул эң сонун мезгил. Себеби ал мезгилде биз жайкай салуудан келип, жана билимге болгон убакытыбызды баштайбыз. Мунун билим алуу жөнөкөй адамдар үчүн жеткиликтүү болгон эмес. Ал учурда байлардын балдары гана барган. Себеби билимдин куралдары гана кымбат турчу. Ал эми жергиликтүү адамдар, жөнөкөй адамдар мал чарбачылык, иштер жөнүндө гана, күнүмдүк тиричилик жөнүндө гана ойлонушчу. Ал эми кийинчерээк мектеп ар бир адам үчүн, ар бир бала үчүн милдеттүү түрдө баруу болуп калган. Ян Амос Каменский бул инсан мектеп системасынын жаратуучусу болуп эсептелинет. Ал переменаларды, каникулдарды, тайнопистерди жана башка нерселерди ойлоп тапкан. Анын идеясы менен азыркы мектеп биз ойлогондой болуп жатат. Мектеп формасын белгилүү бир адам ойлоп тапкан эмес. Башында Англияда 16-кылымдарда мектеп окуучулары деп атайын бир форманы беришкен. Андан кийин бардык өлкөлөрдө мектеп формаларын жарыялаган. Ал эми азыр мектеп жөнүндө кызыктуу фактыларга кезек берели. Чехияда болсо 1 деген ба бул 5 дегенди түшүндүрөт. Ал эми 5 деген ба бул 2 дегенди түшүндүрөт. Кийинкиси бул Кытайда окуу үчүн окуунун башында зарядка жасап, бири-бирине жакшы маанайды тартуулап, анан кийин сабакты башташат. Сиздер менен Ак кеме программасы болду. Кийинки жаңы жана кызыктуу видеолордо көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.